Ассаламу алейкум. Бул менин видеообращением Кыргызстан президенти, құрметті Садыр Жапаровқа. Садыр байке, мен Кадиров Санжарбек Сейіпжанұлы, 1995 жылы дүниеге келгем. Туылған жерім Ноқат. 2002-де апам мен атам ажырасып, мені апам, атам Қазақстанға келіп, 2 жасымнан бері Қазақстанда қалып қалғам. Қолымда ешқандай документім жоқ. Азыркы учурда көптөгөн мекендештер сыяктуу эле сиз дагы кирди чыкты маселеси ойлонтуп жатабы? Сиз эч ойлонбоңуз, биз кызматтабыз. Көп жылдык айдоочулук тажрыйбасы бар Малик мырза сиздерди Москва шаарынан Казакстанга эсен аман алып барып келет. Автоунаабыз таза жана ыңгайлуу, эч кыйналбайсыз. Бизге бүгүн чалыңыз. Биздин байланыш номерлер: WhatsApp +7 926 422 19 90, байланыш номери +7 999 836 68 23. Тартынбай чала бериңиздер, биз үчүн сиздин коопсуздугуңуз маанилүү. Бір ғана документім бар, ол куәлік, свидетельство рождением бар. Қырғызстан посольствоға барсам, ол посольство маған ешқандай реакция жасамай жатыр. 5 жылдан бері барам, ешқандай көмек болмай жатыр. Садыр байке, мен сізді жақсы адам деп білем. Сіздің істеп жатқан Қырғызстан үшін жақсылықтарыңызды көріп, маған да, иншалла, осы видеоны обращение жасасам, маған да жәрдеміңізді беретін шығар деп бір үмітпен осы обращениемді жасап жатырмын. Садыр байке, өтінемін, маған жәрдем беріңізші. Мен Қырғызстанға барғым келеді, Қырғызстанда өмір сүргім келеді, Қырғызстан үшін бір салымды қосқым келеді, армияға барғым келеді, өзімнің отанымның алдында борышымды өтегім келеді, бірақ менде ондай мүмкіндік болмай жатыр. Мен Алматыдамын, бір цехта біреудің қолында жұмыс істеп жатырмын, қиналып кеттім. Садыр байке, осы видеоны көріп жатқан болсаңыз, сіздің бір ауыз сөзіңіз мен өмірімді өзгертеді. Егер осы видеоны көрсеңіз, жай ғана өтіп кетпеңізші, өтініш. Қырғызстанның мен азаматымын. Садыр байке, мен сізді жақсы адам деп білемін, сізді жәрдем беретініңізге сенемін. Қырғыз елім, кімде кім осы видеоны көріп жатқан болса, бір біріңізге таратыңыздар, өтініш. бір бірімізге таратып, Садыр байкеге жетіп барсыншы. Мен Алматыда қиналып кеттім, осы видео обращение жасауға мәжбүр болып тұрмын, өйткені мен қырғыз еліме сенемін, бір көмек болатынына, бір жәрдем болатынына мен сенемін. Мен сіздердің, Садыр байке, мен сізден жауап күтемін. Ассаламу алейкум.